саламатсыңарбы балдар Біз бүгін қайрадан эле алтыншы кластардың физикалық географиясы бойынша эфирден сабагыбызды баштайыз. Біздің бүгінгі сабагыбыздын темасы балдар дүйнө өлкөлөрү жана калкы сабагыбыздын мақсаттары дүйнөдөгү мамлекеттер алардың көп түрдүүлүгү дүйнөнүн қалқы расалары жөнді түшүнүгүңөр калыптанат ошондой эле карта менен өз алдынча көнүгөсүңөр анда балдар өзүңөрдүн жаныңарга дептериңерди жана калем сабыңарды алып керектүү маалыматтарды жазып олтургула ошондой эле картаны да алып аны менен иштөөнү унутпагыла дүйнө мамлекеттери балдар азыркы мезгилде эки жүз отуздан ашык мамлекет бар алардын ичинен жүз токсон үчү саясий жактан көз каранды эмес эгемендүү мамлекеттер бул мамлекеттер дүйнөнүн саясий картасына түрлүү өңдөр менен түшүрүлөт бул өңдөр ошол мамлекеттерди бири биринен бөлүү максатында алардын чек араларын билүү максатында түшүрүлөт мамлекеттер өтө көп болгондуктан ал мамлекеттерде топторго бөлүп оқу зарылчылыгы келип чыгат топторго бөлүп окууда эң негизги көрсөткүч катары өлкөнүн аянты жана калкынын саны эң негизги болуп эсептелет дүйнөдө аянты боюнча эң чоң он мамлекетти бөлүшөт алар биринчи орунда россия федерациясы анын аянты он жети бүтүн ондон бир миллион чарчы километр экинчи орунда канада анын аянты тогуз бүтүн ондон тогуз миллион чарчы километр үчүнчү орунда кытай анын аянты тогуз бүтүн ондон алты миллион чарчы километр төртүнчү орында америка кошмо штаттары анын аянты тогуз бүтүн ондон үч миллион чарчы километр бешинчи орунда бразилия аянты сегиз бүтүн ондон беш миллион чарчы километр алтынчы орунда австралия анын аянты жети бүтүн ондон жети миллион чарчы километр жетинчи орунда индия тұрат аянты 3 бүтін 13 миллион чарчы километр 8 орунда аргентина тұрат аянты 2 бүтін 18 миллион чарчы километр тогузунчу орунда Қазақстан тұрат аянты 2 бүтін 17 миллион чарчы километр ал эми онунчу олса ал алжыр тұрат аянты эки бүтүн ондон миллион чарчы километр ал эми өзүбүздүн мамлекетке токтоло турган болсок кыргызстандын аянты 198,5 токсон сегиз чарчы километр аянты боюнча дүйнөдө 85 бешинчи орунда турат ә, бул чоң мамлекеттерден тышкары дүйнөдө майда микро мамлекеттер да бар бул майда микро мамлекеттерге европада андора Лихтенштейн, Монако, Сан-Марина, Ватикан грет. ошондой эле көптөгөн майда аралдык аянты 1 чарчы километрге жетпеген мамлекеттер борбордук америкадагы аралдык мамлекеттер ошондой эле африканын түндүк батышындагы мадагаскардын түндүк жээктериндеги аралдык мамлекеттер да кирет ошондой эле океананын бетиндеги майда аралдык мамлекеттер дагы аянты жагынан кичинекей микро мамлекеттердин катарына кирет Ә, мамлекеттер балдар ә, географиялык өзгөчөлүктөрү боюнча дагы айырмаланышат мисалы аралда орун алган мамлекеттер жарым аралда орун алган мамлекеттер материктин ички бөлүгүндөгү орун алган мамлекеттер деп бөлүнөт эми балдар өзүңөр ә, дүйнөнүн ә, физикалык картасын ачып туруп бұл тапшырманы аткарганга аракет кылып көргүлө ошондо мамлекеттер турат балдар бул мамлекеттердин ичинен картадан аралдык мамлекеттерди тапкыла ошондой эле жарым аралдык мамлекеттерди тапкыла дагы аралдык мамлекеттердин астын бир сызык менен жарым аралдык мамлекеттердин астын эки сызык менен сызкыла анда эмесе балдар өзүбүздү текшерели аралдык мамлекеттер булар жаңы зеландия мадагаскар индонезия филиппин жана улуу британия ал эми жарым аралдык мамлекеттер италия бул картадан көрүп турганыңардай балдар апенин жарым аралында орун алган вьетнам Инда китай жарым аралында сингапур малакка жарым аралында сауд арабиясы арабия жарым аралында сомали сомали жарым аралында норвегия скандинавия жарым аралында индия болсо индостан жарым аралында орун алган бир гана түндүк жагын эсепке албаганда мамлекеттер ошондой да эле балдар ә, өзүлөрүнүн экономикалык өнүгүүсү боюнча дагы үчкө бөлүнөт өнүккөн мамлекеттер өнүгүп келе жаткан мамлекеттер ошондой да эле экономикасы өтмө жолундагы мамлекеттер деп бөлүнөт өнүккөн мамлекеттердин ичинен алдыңкы сапка бул жети мамлекеттер чоң жетиликтин клубуна кирген мамлекеттер аларга америка кошмо штаттары канада улуу британия франция германия италия жана азиядан бір мамлекет япония кирет ал эми балдар өнүгүп келе мамлекеттердин саны абдан көп алар латын америкасынын ә, африканын жана Азияның көптөгөн мамлекеттері алардын ичинен бірок алдың сапта ә, экономикасы жогорураак деңгээлде өнүккөн мамлекеттер қатары, мексиканы индияны жана бразилияны бөлүшөт ал эми балдар экономикасы өтмө жолундагы мамлекеттерге болсо мурдагы сссрдин курамына кирген азыркы ә, көз каранды эмес мамлекеттердин түсіп тұрған турган мамлекеттер ошондой эле чыгыш европанын айрым мамлекеттери кирет азыркы мезгилде болсо биз билебиз балдар көз каранды эмес мамлекеттердин ә, россия федерациясы белоруссия молдова ошондой эле казакстан кыргызстан тажикстан өзбекстан жана азербайжан армения кирет бул мамлекеттер демек экономикасы өтмө жолундагы мамлекеттер болуп саналышат ал балдар дүйнөнүн калкы жөнүндө сүйлөй турган болсок биз билебиз балдар дүйнөнүн калкы жылдан жылга прогрессивдүү түрдө тез темп менен өсүп жатат окумуштуулардын эсептөөсү боюнча акыркы миң жылдын ичинде биринчи жолу калктын санынын эки эсе көбөйүсү үчүн алты жүз жыл керек болсо экинчи жолкусунда эки жүз отуз жыл үчүнчүсүндө жүз жыл ал эми төртүнчүсүндө болсо кырк гана жыл талап кылынган демек балдар калк мындан жыйынтык чыгарса болот калк тез өсүп жатат ал эми бириккен улуттар уюмунун эсептөөсү боюнча эки миң элүүнчү жылы дүйнөнүн калкы тогуз бүтүн ондон жети миллиардга жетсе эки миң жүзүнчү жылы он бир миллиардга жетет деген анализдер бар азыркы мезгилде болсо балдар дүйнөнүн калкы жети миллиард жети миллион эки жүз жетимиш үч бар Әлеме үшіл ә, дүниенің қалқының ғойғын қытай түсіп. Біз біле балдар. Қытай 2000 жылдан бері қалқының саны бойынша бірінчі орында тұрған мамлекет. Қытайдың қалқы асырқы мәзгілді 1 миллиард 402 миллион 298 мин қалқы бар. Екінчі орында Индия тұрат аның қалқы 1 миллиард 396 миллион 992 мин киші бар. Әлемі үшінші орында Америка қошмаштаттары тұрат аның қалқы 331 миллион 427 186 кешем. 4 орында индонезия тұрады 266 миллион 991 мен 900 кіші. бесінші орында пакистан тұрады 217 миллион 274 мен 154 кіші. алтыншы орында бразилия тұрады 211 миллион 294 мен 15 кіші. жетінші орында нигерия тұрады 206 миллион 307 мен 256 кіші. сегізінші орында бангладеш тұрады 170 миллион 335 мен 265 кіші. 9-шы орында россия федерациясы турат 146 кырк алты миллион жети мексика турат 126 жыйырма алты жүз токсон бир киши ал эми кыргызстан жөнүндө токтоло турган болсок өзүбүздүн мамлекетибиз жөнүндө кыргызстан азыркы мезгилдеги эки миң жыйырманчы жылкы маалымат боюнча калкы алты миллион беш жүз жыйырма үч миң беш жүз киши жана дүйнөдө калкынын саны боюнча жүз онунчу орунда турат калктын санынын өсүп же азайып турушуна балдар албетте бул төрөлүү өз таасирин тийгизет айрым мамлекеттерде төрөлүү жогорулап жатса айрым мамлекеттерде төрөлүү төмөндөп жатат мисалы батыш европанын экономикасы жогорку деңгээлде өнүккөн мамлекеттеринде төрөлүү өтө төмөн болгондуктан бул мамлекеттерде төрөлүүнү калктын санын жөнгө салуу максатында төрөлүүнү көбөйтүү максатында ар кандай жеңилдиктер берилип берилет анткени балдар төрөлүү төмөндөгөн сайын калктын ә, санында карылардын үлүшү көбөйөт же болбосо эмгек ресурстары азаят ал эми азиянын айрым мамлекеттеринде болсо төрөлүү өтө тез темп менен өнүгүп жаткандыктан бул мамлекеттерде болсо азык түлүк проблемасы жер проблемасы жумуш менен камсыз кылуу сыяктуу маселелер келип чыккандыктан бул мамлекеттерде төрөлүүнү жөнгө салуу максатында чектөөлөр коюлат мисалы кытайда халықтың саны 1979 жылы өті көбейіп кеткендіктен, бір үйлөде бір ғана балаға рұқсат берілген ал эми эки жылы бир үй 1 бала деген ә, саясаты алынып салынып азыркы мезгилде бир үй бүлөдө балаға балага берілген. берилген ошондой эле индияда дагы балдар бир үй бүлөдө эки гана бала рұқсат берилет биз экөөбүз экөөбүзгө экөө деген саясаттын негизинде жүргүзүлөт Қалқтың санының өз үшіменен балдар, қалқтың жүштіғі да өсіп тұрады. Мисалы, 1890 жылы 1 чарч километр жерге 12 кіші тура келсе, 1953 жылы 18 кіші тура келген. Алемі 1992 жылы 40 кіші, алемі азыр кімес келді олса, 1 чарч километр жерге 52 кіші тура келеді. Қалқтың жүштіғі бұл картадан көрні тұрғандай балдар, Айрым мамлекеттерді ең жоғыры. Алеме бірінші орында балдар, Ә, Бангладеш мамлекеті турат бір чарчы километр жерге, 1047 қырк тұра келет. Екінші орында олсо, Палестина, ә, Палестина бір чарчы километр жерге, 734 жүз тұра келет. Алеме, түштік Корея да болса, 1 чарш километр жерге 505 кіші тұра келеп тағы, ал қалқын жұштығы бойынша 3 үшінші орында тұрады. Емі балдар, сүрөттө көрүнүп тургандай балдар дүйнөнүн калкы расаларга бөлүнөт раса деген эмне раса бул адамдардын курчап турган айлана чөйрөнүн чө, шарттарына ылайыкташып бири биринен айырмаланған топторго бөлүнүп қалған. азыркы мезгилде балдар окумуштуулар үч негизги расаны бөлөт европеид мангалоид жана негроид расасы ал эми азыркы мезгилде болсо америкалык индеецтерди өзүнчө топко америндерге ошондой эле австралиядагы жаңы зеландиядагы абаригендерди болсо өзүнчө австралоид расасы деп окумуштуулар бөлүп жатат эми балдар силерге тапшырма бул тапшырманы карасаңар ушул расалардын үч негизги расанын белгилери көрүнүп турат Бұл белгілерін окугула дағы бирине дал келдіргілі. биринчиси терісі қаралжын дейді балдар Қысқа қату тармалчач таноосу кен дейді. Бұл ғайсы раса балдар Бұл раса албетті негроид расасы Екіншісі балдар Терісі сары ақ, көзі көк чекир дейді, мұрды қуш кырдач Бұл болса ғайсы балдар Бұл албетті европейд расасы кийинки терісі кара тору көзү жүлжүгүй кичине мурду жапыс дейт демек балдар бул монголоид расасынын белгилери бул белгилердин баардыгы балдар өзүңөр билгендей климаттык шарттарга ылайыкташып калган өзгөчө орунда америкалык индеецтерди ә, топко бөлүп атышат муну америндер деп ә, негизинен окумуштуулардын ә, аныктоосу боюнча ә, картадан көрүнүп ә, тургандай балдар бул жерде беринг кысыгы бар ушул беринг кысыгы миллиондогон жылдардан мурун кургактык болгон деп окумуштуулар айтышат ошол кургактык аркылуу азиядагы манголоидтердин америкага оошуп барышынын натыйжасында америкалык индецтер климаттык шарттарга ылайыкташып калган деп айтышат мунда байкаганыңардай америкалык индеецтердин көзү жүнжүгүй болгону менен бул бул жерде мурду коңкогойлор көбүрөөк болуп эсептелет ал эми ә, австралиядагы абаригендер болсо ә, булар деле териси каралчын бирок бойлору кичирээк болот дагы териси түктүү болот жана мурдун мурдунна ә, ә, байкасаңар булар кең таналуу анткени бул дагы ысык абаны сыртка чыгаруу максатында климаттык шарттарына ылайыкташып калган ошону менен балдар биз бүгүн сабагыбызды аяктадык менин берген маалыматым менен жана китептин жардамы менен балдар төмөнкү тапшырмага жоопторду жазгыла дүйнө мамлекеттери кайсы белгилер боюнча топторго бөлүнөт экен материктин ичинде орун алган мамлекеттерди картадан таап туруп дептерге жазып жана ә, картадан ә, ә, көргөзүп бергенди үйрөнгүлө ә, ошондой эле кайсы мамлекеттер эсиңерге салгыла кайсы мамлекеттер калкынын саны жана аянты боюнча лидерлер экенин эсиңерге салгыла болбосо интернеттин жардамы менен тапкыла ошондой эле дүйнөдөгү расалар ортосундагы кандай айырмачылык бар экендигин эсиңерге салгыла ушуну менен балдар биз бүгүн силер менен физикалык алтынчы кластардың физикалык географиясы бойынша сабағысты аяктадык емкі сабақтан кезиккенге сақ саламатта қалғыла.